Бүгүн Чолпон айымдын кылып аткан ифтарлыгы, элге берип аткан ифтарлык чайларга Алла ыраазы болсун, ыраазычылыгымды билдирем. Күлгөн элдин атынан, Кадам Жашардын атынан. Кудая Чолпондун дени соо, иш алдыга жүрсүн, Алла ишин алдыга алып барсын, ден соолук берсин. Кылып аткан ифтарлыгыга Кудайым, Алла ыраазы болсун, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору, мен Кадамжай шаардык кеңешинин депутаты Ашимова Нуркан Жусуповна. Бүгүнкү Чолпон Алиевнанын элге, биздин Кадамжай элине берип аткан ооз ачарыга өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем. Чолпон Алиевнага чың ден соолук, узун өмүр, иштерине, үй бүлөсүнө бакыт каалайм. Рахмат, Чолпон эже. Ыраазычылык билдиремин. Бир гана сиздердин атыңыздар эмес, жалпы райондун элинин атынан, биздин райондук мамлекеттик администрациясынын атынан ыраазычылык билдиремин. Дайыма ушунуңуздан жазбастан, биздин район менен биргеликте ушул элдин көйгөйүн чечкенге, деги эле ушул мамлекетте кандай кызматта иштебесеңиз, ушул мамлекеттик кызыкчылыгын, элдин кызыкчылыгын коргоп, дайыма ушу кызмат кыла бериңиз. Сизге Кудай Таала күч кубат бере берсин. Арыбаңыздар, урматтуу туугандар! Сиздер менен ушул дагы бүгүн Рамазан күндөрүндө, ушундай айларда, орозо күндөрүндө сиздер менен жолугушуп атканымдан бактылуумун. Эмне десем, ар бир адам ушул орозо кармап, кандайдыр бир Алладан тилек тилеп, тынч болсом экен, ооругандар болсо ден соолук тилеп, бүт баардык мындай өзүбүзгө керек жакшы нерселерди ушу Алла Тагаладан тилейт экенбиз. Ошол орунда ушул Рамазан күндөрү өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, биздин кыргыз өкмөтүнүн атынан сиздерге ушул Рамазан айларыңыз менен чын жүрөктөн куттуктап, үйлөрүңүздөргө тынчтык, аманчылык болуп, кандай тилек менен ушул орозону кармап атсаңыздар, ошонун баарын Алла Таала өзүңүздөргө берсин. Элибизде тынччылык, аманчылык болсун. Дайыма ушундай дасторкондо бирге жүрө берели. Кадамжай районубуз Кыргызстанда эң алдыңкы райондордон болсун, ушул жерден эң жакшы инсандар чыксын, балдарыбыз баатыр болсун, кыздарыбыз болсо акылман болсун, алдыга койгон тилектер болсо баардыгы орундалсын. Сиздерге чоң рахмат. Рахим, алхамдулиллах, والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Алла Табарака ва Таала ушул окулунган кереметтүү Курандын сообуну эң биринчи Адам ата пайгамбар алейхиссаламдын аралыгындагы пайгамбарлардын рухтарга, азиз аулиялардын рухтарга, сахабалардын, табиин, таба табииндердин рухтарга, ушул жерде өтүп кеткен ата бабалардын Кечир, Алла, жан Алла, адашкан ар пендени. Өмүр бою түшүрбө оозубуздан келмени, жүрөктөрдөн айтылсын ла илаха иллалла. Жаратканым өзүңсүң, теңдеши жок бир Алла. Алла, Алла, жалгыз Алла, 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 Раббим Алла. Алла, Алла, жалгыз Алла, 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 Раббим Алла. Тынчтыгыңды бербесең, жер угунан ажырап. Көрсөң, күн жарылмак чачырап. Жамандыкты бербесең, жакшы кайдан баланмак? Жандурукту бербесең, адам кайдан жаралмак? Алла, Алла, жалгыз Алла, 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 Раббим Алла. Алла, Алла, жалгыз Алла, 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 Раббим Алла. Ла илаха иллалла, Мухаммадур Расулулла. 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 Алла, Алла, жалгыз Алла, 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 Раббим Алла. Алла, жалгыз Алла, Раббим Алла. Алла, жалгыз Алла, Раббим Алла. Жан Алла. Meni ismim Tursunali polvon. Shohimardonda man 12 yoshimdan shasiga polvonlik qilganman va bu yerdagi xalq bilan hammasi bilan aka ukadek bo'lib ketganmiz biz. Bundan keyin ham shunday qolamiz. Mani ko'p farzandlarim bu yerda, o'rtoqlari bor, birodarlari bor. Ana shu bordi keldichiligimiz yo'qolmasin. Men bir qizimni Konga berganman, bir nabiramni Qorasuvga tushirdim. Demak, biz xudo xalqmiz. Shundayligimizcha qolaylik. Aminat Mamajonova. Mana bugun ro'za Ramazon kunlari biz Qadamjoy tumanida, Qadamjoy rayonida turibmiz va iftorlikka kelib qoldik. Cho'lponoy Aliyevna bu xalq uchun juda katta iftorlik beryaptilar. Avvalo bu kishini qilgan ehsonlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Farzandlarini orzu havasini ko'rsinlar. O'g'illari ham mana juda dadalariga o'xshagan chiroyli yigit bo'pti. O'g'illari dadalarini qilolmagan ishlarini qiladigan, yetmagan orzularini yetkazadigan yigit bo'lsin. Adolatni, adolatparvar bir yigit bo'lishini istayman. Adolatbekka Xudo umri bilan, rizqi bilan, ota-onasi bilan, ahli xushi bilan shirin o'g'illar bersin. O'g'illarning to'yida biz ham dorlar tikib o'ynaylik. O'zbek xalqi bilan qirg'iz xalqi do'st xalq, birodar xalq. Bizni bozorimiz ham bir, mozorimiz ham bir. Biz bir ariqdan suv ichgan xalqmiz. Bizni hech kim ajrata olmaydi. San'atimiz ham bir, yurish turishimiz ham bir. Men istardimki, mana shu do'stligimiz abadiy qolsin. Bundan keyin ham bordi keldilarimiz yo'qolmasin.